Келгенде мынасын чын кайратын көргөндө, карталындагы карачан, ошол кезде жолборс бар батырдын жаранын мындай жан. №27 орто мектебинин 10-класстын окуучусу Азимбек уулу Денис. Манас эпосунан үзүндү. Эй, 40 баланы 40 үйдөн Манас бир күнү жыйнап алыптыр. Чоң Алтайдын таллага чогултуп оюн салыптыр. Кара Кытай Манжудан 80 бала барыптыр. Тез көрсөтүп 40ына 80дешип калыптыр. 80инин ичинен боз калмактын чоң уулу Манасын жолун тороду. 80 бала оңбоду. Кызы талак булут деп беркилерди кордоду. Тентип келген журут деп 80 бала качырып, 40 балага асылып, даалайынын 40ынын сесин жерге бүгүлдү. 80 бала алдына келин болуп жүгүрдү. Карап турса, канчанын билегине сап кеткен, жүрөгүнөн кап кеткен, чыркырап качып жүгүрүп, чымынан жаны төгүлүп, балдармын деп турганы 40 балага 80ге жанса болбой урганы, дакалары тытылып, балдары эле бойбойлоп, Манас турса калмактарды кой койлугуй, эй, кой койлугусу болгон жок, кара калмак оңгон жок, койкойлоп турган Манаска желиккен балдар жеткени, жети чокмор төрт муштум батырдын башына тийип өткөнү, жети чокмор жегенде Кыдыр ата карабай, кырана согуш көрсөттү, кылча жанын аябай, тегерегин карабай, тепкилешти көрсөттү, тегеле жанын аябай, байланган куудай жүздөнүп, күгүм туман көздөптүр, өрттөй көзү бек жанып, каар моюн чын кармап, каалагандай кашка тиш, каалайыктуу башка тиш, кашкайып чыгып алыптыр, кара дөккө жонунда, кара чокмор колунда, балдарга эме жетти эле, чокмор ойноп өттү эле, 80 бала чыркырап, быт чыт болуп тыркырап, качкан балдар мындан көп, жаны калбай делдеңдеп, качкан балдар мындан көп, токтуна албай кайбыры тоголонуп жыгылып, быт былдыктап кеткен бар, башы сазга тыгылып, калмак качып жүргөндө, токулой манда солугуп, 40 баласын кыргызды, каран жерге чогулуп, калмак 80 баласын калтырбай сүрүп калыптыр, койгулаштай кеткендей колун жулуп алыптыр, чөк түшүрүп барысын айылына кууп барарда, калмак билип каларда, катуу күлүк саларда, ата экеси Байжакып боз айгырындан байтып, калыстан эле чыгып калыптыр. Эй, бөдөнөдөй кайран көз, бөлөк бөлөк жаш кетти, кара каттай кайран көз, камчы бою жаш кетти, айтып сөздү жайгыча, аны муну кылгыча, койчу башы ош бурбай, ошол ош бир келиптир, келген байбиче туруп көрүптүр, бөлөккө бурду санааны, ош бирга жакып карматты, ат чоң жинди деген баланы, чыйырды ыйлап чыркырап, мойнунан курун салынып, ош бир бизде дүйнө бала жок, өлгөндө көргөн бул бала, тентең тыяр чара жок, аманат койдум колуңа, дагы 3-4 жыл бага кой. Эй, ош бурга Манас барганда, кызарып көйгөн от чыкты, кара Кытай Манжудан мындай тентек жок чыкты, колотто жүрүп ой кылды, 40 бала топтоп балага, койду союп той кылды, тарпак минип тайтаңдап, толгон бала чогулду, бул жиндиге көп үйүр болгон бала чогулду. Ошол кезде чоң жинди 12 жашка келиптир, ок атпөстөн тон кийип, жылкынай муңуз түстүү ат минип, эмергүч чагы келиптир, белгендерин күлдүрүп, айталага 40 таман кадимки орду чийдирип, ош бур баккан көп койдон 100 оозусун союптур, баатыр деп айткан мени деп, балбан козу ширин баш, борбайнатып коюптур, дөбөгө чыгып караса, көгүлтүр туман көрүнөт, козунун баарын бул Манас кыргып салган көрүнөт, козуну тандап тоюшуп, кожолдашып бу балдар, эчкиге сайып тоюшуп, балдар тиккен даллачак бир короонун козусу, кеңгезинен баткандай, бир капчыкта 40 бала Манас баштап кужулдап, ордо тышып жатканда, кара чаарга булан кадимки Манас баланын, капталынан камынат, чолок көк арыстан ошура жара чапкандай, бет алдынан камынат, ушуларды көргөндө ору чеги болуп белегине сап кеткен, ошурдун жүрөгүнөн кан кеткендей, бул Жакыптын жинди уулу, белеги жоон таш жүрөк, бел мүчөлү баделек, жетилип калган кез экен, өз белегенин таллага тыгылып салган турбайбы, козунун баарын окшотуп, кыргып салган турбайбы, бул жерде туруп нетейин, беришиним жактым жетейин, муну ойлонуп ош бурбай, Жакыпты көздөй дыр койду, жанына аябай чул койду, Жакыбынын үйүнө келип түштү ош бурбай, бала кетти шумдук сөз, салып түштү ош бурбай, Жакып. Балаң өңдү жанбосо, жанындагы жолдошу жалынып турган уу жолборс 40 баланы жолдошко кыран колун жыйыптыр, коросу менен жуушатып, көзүңдөмөй чыктырыптыр. Этке тойгон 40 бала жогуна жаап бакырып, алда келип бир бала Манаси уран чакырып, улуңдун аты чоң жинди, муну Манас атын ким билди? Элдин миш-миш сөзү бар, жылкычы башы чоң мажар, муну да Манас болуп өлтүрө салган кеги бар. Эй, эй, көп күн улуу бук мурун Көкөтай малын айдады, аш берем деп атага азапка журтту байлады, кыйын күн түшүп башына, ошол кыргыздын шуру кайнады. Көкөтөйдүн кызыл аш көргөнү келген экенбиз, камалып кара калмакка өлгөнү келген экенбиз, көнү мындай кужанды көмгөнү келген экенбиз, булкунуп жолдой коңгурбай булаңды буулай алам дейт, мааникер гүлдүк бербесең бузукту бүгүн салам дейт, айтканыма көнбөсөң аргымакты бербесең эсебимди табам дейт, ошол элиңди чаап алам дейт. Чатакташып биз менен чабыша турган жөнү бар, бекемге миң кыстатып бел байлап турган кейи бар, бир байда салар кыргызга бекитип койгон эли бар, энеси таракка курдун эзелтен бизди кеги бар. Эй, ойронуң Манас өлгөндө, оюп жерге көмгөндө, ойронуң талак манжудан ошондо тартуу берсеңчи, кырааның Манас өлгөндө, кыпкаптап чулап көмгөндө, кызылың өчү өңүңдөн кыйын күндү көргөндө, ошондо тартуу берсеңчи, мындан көрө абакең баатырың Манас өлдү деп, тим эле батаңды кошо берсеңчи. Ой, эй, манжикер берсең бул күндө баккан калмак калбайбы, акула чалбар үч бурчак анан тартып албайбы, кызы кирген соң кызыкты күнгө салбайбы, кызылдага дитманжу кызылын чокуп калбайбы, төрөңдөрдү баспайбы, төлмө кудук казбайбы, төрөңө камчы чаппайбы, төрт күлүк балын чачпайбы, төрөңө самап энчилеп бешкен мөөрүн такпайбы, сулуу зайып койнуна суук колун салбайбы, өзгөрсүндөр дилиңди өзүң менен тандайбы, ит бактырбай манжуга тилиңди байлап салбайбы, кайран кыргыз кайсылдап тим эле калмакча сүйлөп калбайбы. Эй, Көкөтөйдүн көк тузу көтөрүлдү калкылдап, рамандын ыр жолу жар чакырды жаркылдап, майдан тартып баары журт барып турган жыр ошол, көргөндүн көзү айнашып, көпчүлүк турду жайнашып, айтып сөздү жайгыча, анны мунну кылгыча, эки балбан чыксын деп, кабар ушул уксун деп, жыкканы мөөрөй алсын деп, жыгыланы куруп калсын деп, 600 жылкы 100сө байгешинин саны деп, аз десеңер аны деп, 200 сыйыр 500 кой, көңкө журтка жыйналып, Көкөтөйгө берген той, балбандар чыгып калсын деп, майданы күрөш салсын деп, жыкканы жыргап алсын деп, жыгылганы куруп калсын деп, ар жердеги аш тойдон болбойт мындай тамаша, күн батыштын капары, күн чыгыштын капары, күндү баары калаптап, бири акыры, бир балбанды салууга бирдей болуу акылы, капыр калкы бир жагы дадая түшүп жазылды, ошондо көрдүк акыры, оңбогондой жолой капырды, орто жери ачылды, тобозу тоодо чачылды, ошондо көрдүк акыры, атаңдын көрү дүнүйө оңбогон эле жолой капырдың. Эй, эй, күнүнө жолой салыптыр, көк ала сакал кошойду көтөрүп колго алыптыр, көрө салып эр Манас айгай салып акырды, абаке деп чакырды, майдандагы кошойду Манас эме чакырды, абаке кошой деттиң деп, намысың колдон кетти деп, напсиң түпкө жетти деп, какбаш кошой көзүңдү ач, камаң качпай чалдырдың, капырга эле намыс алдырдың. Ой, арыстан кыял этчи чар, карданса түсү зар, караганда сөзү зар, кабайса сөзү зар, канкордун үнү барыптыр, кош аяктан кулагы Манастын үнүн чалыптыр, чын чыныны чын чыгар, чымырканы бул Манас, добуш ачуу жоон чыгар, каардады бул канкор, кайда жүрүгүн чыгар, ойлоно коюп ошону, ачса көзүн акыры, ачкана келди акылы, ташкарууга даярдап калыптыр жолой капыры, түрмөктөн кармап турмакка даярданып калыптыр, кошойду ташка урмакка, уйкудан көзү ачылып, жолкуну кошой чачылып, кайрат толуп кеткени, карыя кошой неткени, карыя кошой ябаңдын аягы жерге жеткени, абакеңиз кошойду ачуусу келип кеткени, андан мурун аш тойдон майданды күрөш салмак жок, аяктан байлап чалмак жок, абакеңиз эр кошой атырылып кол жалып, ар жагынан шымынан кашаттан кармап алыптыр, көтөрмөккө жулуй, көңүлүнө. Сүрүнүп алыптыр, оң буту менен табаңыз астын торой жалыптыр. Жалпы журт карап туруптур, тоолдой жолой балбаны томкоруп жерден алганы, көтөрүп жерге уруптур. Атаңдын өрүнүнө жолой деле Кудай уруптур.